Чап. Акын балаң андаңырын себелетсин, алкоомду да, нарыномду да ченебес. Улут бузар Пржевальский сыяктууга уу коргошун ичиреп кенебессиң. Кашка суу геолог восход деген калаңды да билбей калчы мен эмесмин. Калмактунган орустар биримдикте сөгүнүшөр, бөлүнүшөр эл эмессиң. Бир мык какпай жыгач менен мечит салган, билим жактан бийик сен Эверестсиң. Ассалому алейкум, кара колум, ар бир кыргыз мактанар кереметсиң, ар бир кыргыз мактанар кереметсиң. Жаш сулуу, амансыңбы? Бал куйгандай жамалыңдын акысын тай кылгандай, эгерде бир жылмайсаң капысынан, элим анын энчисин тай кылгандай. А эгер кыткылыктап күлгөн болсоң, акысына хан сарайдай жай кургандай, акысын төлөбөстөн айтыш кылган акындардын ичинен баймын кандай. Амандашып алалычы биз оболу, ата энең, ага тууган айлангандай. Алты кар ашып түшкөн карышкырдын азыгынан айланып, эй, калдың кандай. Азабынан сактасын махабаттын, азап тартып калбайлы мажнундардай. Махабаттын азабы кандай азап, Манас театрына зам кылгандай. Кыйно тартып өкмөт акын ортосунда кыргызча эмес, казакча заң кылгандай. Жаңы гана аралаштың акындарга, жазда жааган алгачкы, эй, жамгырлардай. Айтыш арган акындардын түрлөрү бар, аргындардай же болбосо таргылдардай. Арасында мендейлер да көп эместир, Арыстанбек, Токтогул же Жамбылдардай. Жеңишбек деген акын чанда келет, түштөнүүгө форель тамак жайдыргандай. Ал экен бар айтыштын айгашкасы, аламанга аргымагын салдыргандай. Азамат Болгонбаев Карагашка атайын заказ менен алдыргандай. Абдылда деген улуу акыным бар, ал Таласта бийлигин хан кылгандай. Саргашка акын жүрөт агабызда, совсем башка акын айгырлардай. Баса биздин Болот деген акыныбыз тапка келип жатат азыр тандырынандай. Ахмат Султан деген акын арабызда кошкар эгин пиязга малдыргандай. Кубат деген куйручуктун урпагы бар, куда тосуп той топурду шаң кылгандай. Карындашым, жерди карап, мени карап алаңдайсың, ала качып акыл эстен тандыргандай. Сезим пан парасатты включает, сен үчүн. Бул айтышта жаның кандай? Мен дароо кылып менин эл көзүнчө дебесең, болдуң айтор маймылдардай, дебесең, болдуң айтор маймылдардай. Кол чаап сүрөп турабыз. Алгач ирет сахнага, эл алдына чыгуудан эң барагысын деп коебуз. Дем берип отуруңуздар, агайын. Куттуу жерде ыр төгүп турганыма кубанычтан өзүмө сыйбай турам. Карындаш деп кайрылбаган турса, каран тутуп эл башын сыйлайм улам. Бар акынды мисал кылып кеп козгоду, баардык оюн электедим. Карышкырмын, а сен мага азыксың дейт, карындашка кеп айтасыз жыргай улам. Кыз сыйлабас макулук деген кепти кыр көрсө да кыранаган туйбай улам. Аягында мени маймыл дебесиң дейт, ай тораган толкунданып ырдай улам. Маймылдан бир аз сулуу болсоң дагы, маймыл дешке өзүңүздү кыйбай турам. Эркектин эшек үрпөй кебемде эмес, эл катары өнөрүңдү сыйлайм улам, эл катары өнөрүңдү сыйлайм улам. Жакшы чыкты, Баян байке, баяныңыз, жалаң гана эркектерди санадыңыз. Бир да акын кызды кошпой тизмегиңе, бизге анча көңүл бурбай карадыңыз. Тарыхтагы Акшербек, Наргүл, Майра тамыры терең кеткен дарагыбыз. Апалардын жолун жолдоп айтыштарда азыр жүрөт Иззат Нурай жамайыбыз. Ай, бале! Акын кыздарды айта жүрүп тизмегиңде, унуткарбай, агатай, эскериңиз. Ушинтип эстүүлөрүң сыйлабаса аял затын, о калкым, эмне болуп барат, эй, заманыбыз? Эмне болуп барат, эй, заманыбыз? Эркектен эшек үрпөйт дегениңе эмнегедир доо кетти беделиме. Маймыл буга теңебечи деп сурансам, маймылдан да жаманына теңедиңе. Манастын урпагы деп айтат десем, эй, мактоомду да негедир ченедиңе. Мен түшүнөм, таарынбайм, кабылдаймын, бирок күйөөңөрдүң эшек маймыл дебегиле. Салыштырбай айбанаттын түрлөрүнө, сап болгула байрагына, желегине. Жарыгым, а мен сенин ак куу деймин, жарашкан Ысык Көлдүн кененине, жарашкан ай Ысык Көлдүн кененине. Эмне болуп баратат заманыбыз? Эмне жокпу чындап эле кабарыңыз? Бака баштуу акындардын айтып жатсам, Алтын баштуу аялды айт деп камадыңыз. Ташиевдин заманында эмнегедир ташатууда талап кылган камагыңыз. Аялды айт деп капысынан эмнегедир күчөй берди карындашым талабыңыз. Эртең элең эрге тийип баш кошосуң, ай эмне болор ошондон, эй, абалыңыз? Кулак мурду кесилген келинди айтып, интернетте толду лента барагыбыз. Байкеңдей сен мени кабылдасаң, бар сизге бере турчу сабагыбыз. Эрге тийип сенден эше күрпөйт деп жүрсөңүз, эмне болот анда биздин абалыбыз? Кулак менен мурдуңа ушул күндө гарантия бере албайт заманыбыз, гарантия бере албайт, эй, заманыбыз. Жумуш турса ушунча чечилүүчү, жумурткадан кыр издөөнү койсоңуздар. Кан Манастын урпагымын деп төш кербей, каадаланып чоң сүйлөөнү койсоңуздар. Түгөлбай, Казан, Мукай аталардай түмөн элдин кубулуна толсоңуздар. Жан дилинен аял затын барктап келген, жазгандарын барактап бир койсоңуздар. Калка сиңди эмгеги деп мактайбыз го, сиздер Касым Жусуп аталардай болсоңуздар. Жусуп аталардай болсоңуздар. Тирүүсүн да, өлүүсүн да санадым деп, тил безеп кошуп айтты сактарына. Акын балаң кыр көрсөтпөй кубанбайбы, акын кыздар көбөйүп жатканына. Эрге тийсең эмне болот абалың деп, байкем мени тийип өттү абалыма. Кулак мурун коргон дебей агабыз мени кулатат зөөкүрлөрдүн капканына. Кулак гарантия бере албайт деп заманыбыз, агам мени түртөт го батканына. Өз кыздарды өзүбүз коргобосок, өлкө батат баткактын баткагына. Ай, бале. А мен Майра апамдын жолун жолдор акын кызмын, макул болом жүрөгүмө жакканына. Канаттай канат болор өнөрүмө, кабылсам дейм жигиттердин арстанына. Кынтык издеп аял затын коргобостон, кыздарыңды кыргыз элим даңдагыла. Кыздарыңды кыргыз элим даңдагыла. Касым Жусуп атадай болбойсуң дейм, а бирок чындыгында андай эмес. Биз анын урпактарын улантуучу Касымдардай. Булуттардай маңдай элем. Жубайдын эң жакшысы эрге керек, журтумду башкаруучу шерге керек. Жакшы акын болгондугуң маселе эмес, жакшы аял, жакшы эне, жакшы аял элге керек. Урматтуу директор, сиз телефонуңузду чукулабай бизге көңүл бөлүп турсаңыз. Сиз компьютер ойноп отурсуз да. Карап бол ананайын, канагат бол, Жараткан бир Аллага аманат бол. Биз саган ар жыл сайын ырдайбыз, көрүшкөнчө, төгүшкөнчө, айырышкөнчө саламат бол.